Бизге келип, ушул проект жөнүндө сөз болгондо, Кудай буюрса, ушул күн да келет, Кудай буюрса, капсула салабыз, Кудай буюрса, ошол имараттын ачылышына, ошол үйдүн ачылышына күбө болобуз дедик эле. Мына, Кудай буюруп, бүгүн ушул жакшы күндө сиздер менен кезигип атабыз. Мен баарыңыздардын атынан, жалпы эле ушул Кыргызстандагы 187 000 майыптардын атынан, жада калса ошо 1 400 000 жакыр адамдардын атынан терең ыраазычылык билдирем Астана Бил фондуна. Астана Бил фондунун аркылуу ушул жалпы Кувейт мамлекетине, Кувейт мамлекетинин эл жетекчилигине жана жалпы элине, баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Айрыкча мына бүгүнкү Алла таалам кабыл кылган болсун, кайрымдуу болуңуздар. Эки дүйнө бактылуулугун берген болсун. Ушу сиздер ушул кишилерге берген болсоңуздар, Алла таалам сиздерге берген болсун, эселетип, эселетип. Кудай эч качан жамандык көрбөңүз эки дүйнөдө. الله الله يتقبل منك ان شاء الله. Сиздер ушу араб туугандар жардам көргөндө байланыштуу, биз мына кыргыздарда кичине баягы тынчтык болуп атат, жакын болуп, ушу асты кеңирээк болсун деп, чоңураак болсун деп, бул жерди байкебиз берип атат. Жакшы. نتعلم منكم عمل الخير. Кире берейинчи. Эгер силер жашай турган болсоң, мен берем деп, ошондо бир 10 мүнөттө эле бермей атты да. Кайсы убакытта болсо, мен бошоп берем үйдү. Силердин ошо жакшылыгыңарга менин үйүм буюрса, жакшы болот депчи. Сиздерге да рахмат, мындай ушундай чоң кол менен келип, бизге жардам берип, биздин мына муктаж болуп аткан эң мындай бүгүнкү күнү ким барып көрсө, эгер биздин ушулар жашап аткан жерде чындап жүрөгү ачышпаган адам болбойт да. Ошого кол сунуп келгениңиздерге сиздерге да чоң рахмат. Действительно, бизге майыптардын күнүнө, ар кандай райондук иш чараларга аябай жардам. Мен бүгүнкү жасаган ишиме жаман ыраазы болуп атам. Рахмат, биз аябай ыраазы болуп атабыз. Менин сизге бир сунушум бар. Мага ушул кишиге бир сунуш бербейсизби? Киши белгилеп коелу. А, хорошо. Эми, албетте, биздин немебиз менен биз сиз кылып аткан ордун толуктай албайбыз деңизчи, бирок ошондой болсо дагы кичине баалап.